Hey, Баяман базарындабыз, Кадамжай районуна караштуу. Өтө чоң, берекелүү базарда. Ушул базарда о Эмпа заправкасын көрдүңүздөрбү? Эмпа. Базарга кире бериш жер. Ушул жерде мынау инжирди өткөндө реклама кылып кеткенбиз. Ушул Инжир кафеси күнү түнү иштейт. 24 саат иштейт. Мына, көрсөтүп коеюн сиздерге. Тамактары дагы жакшы. Мына. Тамактары дагы өтө сонун. Мынакей. Өтө жакшы. Көрдүңүздөрбү? 24 саат ушул жерге келе бересиздер. Мынау Баткенден кайткандар, Ошко жөнөгөндөр, Оштон кайткандар, баягы кечкурун үйдө тамак калбай калып, баягы темселеп эмне кылсам экен деп, курсак ачты дегендер ушул жерге келе бересиздер. Мына. Вот ушул жер. Эме кылайын. Ичинде адамдар толуп тур экен, чынын айтсамчы. Тамак жеп отурушат, ошондуктан кирип тынчын албай турайын. Мына. Мынау логотип жанат. Ушул жерге кеңири машинаңыздарды коюп, ушул жерге келе бересиздер мына. Базардагы кызыктарды сиздерге тартып көргөзүп кетебиз. Кыска жарнамабыздан кийин улантабыз видеону. Дагы бир сонун жардама. Азыр жер издеп жүргөндөр көп, э? Кадамжай районунун Орозбеков айыл аймагы, Гараж айылында, Биримдик көчөсүнүн үчүнчү, төртүнчү үй болуш керек. Ушул жерде 18 соток жер сатылат экен. Мына, сонун жерде. Ушул жерден өтүп алып туруп, азыр жерди сиздерге көрсөтүп кетем. Дубалдан эсен өтүп алдым. Ушул жерден дарбаза болот. Ушул жерден мындай чөсө дагы машинаңыздар менен кеңирекенен келип туруп, бул жагы, мынау өрүктөн бери жагы силерге жол калтырылат. Ошондой эле туалетти көрдүңүздөр. Ошо туалеттен 1 метр бул жагынан, наркы четтен баштап туруп 18 соток жер сиздерге берилет мына. Документтери бүт баардык жайында, талаш тартышта эмес. Өтө сонун жер мына. Айланасы бүт тосулган. Бул жагында да элдер жашайт, бул жагында да адамдар жашайт. Баасы 1,5 миллион сом. Мына, арзан мына жер чыгып калды. Срочно сатылат, 1,5 миллион сом. Төмөндөгү номерлерге чалыңыздар. Сонун жер. Эгер кыска жарнаманы кандайсыз, кыска жарнаманы көргөн болсоңуздар, ушундай жарнамаларды берип, биз аркылуу пайдалансаңыздар болот. Көмүр каяктыкы, ака? Ака, мына, вот акча быр, мынакей телефондо сүйлөшүп жамаштап турат. Сезон башталды. Каяктын көмүрү, ака? Кызыл Кыяныкы. Кызыл Кыянын. Канча болду кабы? 470, көбүрөөккө түшүп беребиз. Чоң чоң экен, караңыздар, 470 сом экен. Телефон номер жаздыңызбы? Доставка деп. Кана телефон номер? Эндиги келгенде жазып коюңуз, а? Болду, мен жазып коём. 470 сом экен Кызыл Кыяныкы. 470 сом, дагы түшүп беришет экен. Өткөндө көмүр алсаң жакшы деп аттыңыздар эле. Эсептеп көрүңүздөрчү, 600 сомго орто бааны эсептеңиздер. Ору көтүн алган жакшыбы же көмүр алган жакшыбы деп. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Канча болду бул отун? 12 миң кеми бар, а? А, жакшы, сал түшүпсүздөр. Өткөн жума тартканда 15 миң деген экен. 15 миңге отун алгандан көрө көмүр алган жакшы деп сүйлөп атышты да. Доставка кыласыз да, телефон номерин мынтип жазып койбодуңузбу? Бекер, бекер. Майли. Алып берет, жеткизип берет силерге. О, мына пресс келди. Мына телефон номер жазып коюп тур, сонун кылып мынакей. Ушул номер. И өрүк отун мына жарып даяр кылып коюп тур. Караңыздар, э. Мээнетти баалап коюңуздар, мээнетти. Үйүңүздөргө барып жеткизип туруп, тизип берет мынтип полкаңыздарга. Кааласаңыздар, мындай кылат дагы. Азыр мына мындай кылып коюп тизип берет. О. Кана? Кана, кана? 4 миңде тартанасың. Ана отундарбы? Жок, мынаны айттым. Тартты, мына номерди неме кылдым. Мына 12 миң, а? Сап түшүп мына. А, 14 миң экен. Себеби жарылган, мына караңыздар. О, 12 миң экен, о, тоголок тоголок. Бул 14 миң экен, таяр. 12 миңге беребиз. 12 миңге берет экен мына. А, кана, йөрүң, йөрүң. Ана пакет тарткан алга, Кызыл Булак окуна тамаша. Тартып келдим ана, ана портердегини отунду тарттым. Көмүр, көмүр. А, көмүрдүбү? Кеттик. Кызыл Булак. Кызыл Булак. Окуна. Тамаша. Полный доставка кылып айтат. Каяктыкы көмүр? Сүлүктү. Сүлүктү. Стекляшка. О неме деген стекляшка? Жылтырак. Телефон номер жазып коюң. Жазып берсеңиз телефонуңузга. 700 000. Мына ага чейин биз алып турайлы интервью. Канча болуп атат энди бул? 350. 350. Эмне, канча арзандап кетти? 600 болуп атат го. Стекляшка да. Бул эмес, стекляшкасы. Жылтырагыбы? Жакшы эле күйөө бар. О, күйүш зор, ака. Чогучу, чогу? Чокко 3-4 саат турат. А, 3-4 саат турат экен. Зор акелерим экен мына. 3-4 саат турат да деп кой. Мына эле жазсаңыз, мындай поиск эле. Билбейсизби номериңизди? Айтың. 700 000. 78. 0700 менен 78. 78. 35 26. 5 26, а мына. Мына ушу номерге чаласыздар, мен көрсөтүп койдум. 70 783 526 700 экен мынакей, мына. Болду, с вас 5000 сом деп койгон. Алты кап көмүрдү. Тамаша, майли, а? Базарыңыз берсин. Бул көмүр каяктыкы? Сүлүктүн жалтырагы. Бул дагы ошол окшош эле, а? Лаба. Мына базар. Маша акам алып келатат мен лабо деп, мына путун көрсөтүп коеюн. Мынакей. Сыматтары бар. Бул канчадан болуп атат кабы? 450 сүлүктү. 450 сом сүлүктү. Бул жакшыраак окшойт, а? О, чок жакшы кармайт. Сатып берипсиз го, э? Түгөтүп бериптир мына 1 2 3 4 1 12 кабы эле Көп калыптыр. мына жерде. Кана, телефон номер бериң. Жерде КамАЗ да бар, алып кел, алып кел, сатат. Баягы номерби? 21 менен акзак айтып коеюн. 21 менен. Дагы 21. 21. 51 51. 51 51 экен. О, зор номер экен. 0221 21 51 51 номер. Жеткизип берүү кызматтары бар. Жакшы кылып, азмаз скидка кылып бериң, а? Болду. Чоң аталар баягы. Сизди каналыңызда Карылар. чалышса. Болду. Аксакалдарга болду. Кана. Мына 600 сом экен мына көмүрлөр. Мына. Чоң чоң. Э, көмүрдү тыгып таштапсыздар го, э. Базар сымыдан дең, колду көрдүңүздөр, чыныгы пешенетер мына, мына, мына. Мына, мында кылып коюңчу. Чондо кылып туруң, мында кылып туруң. Мына, королу мына. Ассаламу алейкум. Учураштыкпы? Майли, майли, болуптур, майли. Мына өтөйлүчү. Көмүрлөр караңыздар, энди мынау жем катары өтөйлү. Бул жерде мен битте жаман аферист акам бар, мага жем берем деп бир жылдан бери жем бербей жүрөт. Карасаңыздар, канча жолу реклама кылдым. Кечээ 13 миңде просмотр болду. Любой махал деймиз го сизге. Ана, любой азылдашам, а. Өткөндө минус кылыппыз. Бир катар айтып бериң. Ассаламу алейкум. Бир минут, а, кечиресиз. Давай, кетти. Мака менен эле күнжараны сурап өтүп кетипсиң дешти. Баштаң. Kunjara 1150, 1000 so'm. Kilosi qanchadan? 30 kilodan. Semechkaniki 35 kilo, 1000 so'm. Токто, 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 токтоп туруң, өтүп кетейин. Мына сиздерге деп мынтип булганып, булганып. Будайдын килосы канча? 28. Макачы? Makka 29. 29. Майдаланганычы? Olomon keldimi, men jugum olib ketay. 33 сом. Shakarob 28, makka un 30 so'm. 30 сом уну, а? Бул мардеги аралашкан эмес. Yo'q, o'zi. Өзү. Мардеги менен аралашканычы? Undan yo'q. Мынаучу энди бул калды. 35 kiloli 1000 so'm qovun. 35 кило. Килосуна, килограмм. 28 so'm. 28 сомдон экен да. Жакшы. Будай канча дедиңиз? 28. Будай 28 сом экен, а, карасаңыздар мына. А. Qozog'istonni bug'doy. А, Казакстандын будайы. Мака өзүбүздүкү? Дары аралашкан барбы буларга? Дары аралашканбы? Hozir zo'r. Мынакей. Жакшы экен мына. 28 дедиңизби? 29. 29 сом экен мына. Эбал, мына шакама келе бересиздер мына экен мына. Базарыңыз берсин, а? Көмүрлөрдү тарттык, ака, отундарды тарттык. Кеп мынаны тартып кой деп мына сүдүрөп жүрүшөт, көрдүңүзбү? Сизге суратпай келем мен я. Ассаламу алейкум, буягы болуп, а? Жакшымысыздар? Мына базар. Базардан киргенде эле ушул акам канча жыл болду? Туулгандан баштап, а? Shug'ullandi. Шугурланды, кичине шугурланды мына, тренировка кылды, анан чыкты. Шакиртти бияк. Шакирт алып чыгып атат энди. Аа. Акам көтөрүлөт жакында. Бу акам, таанып алыңыздар. Ассаламу алейкум. Жакында бул акамдан аласыздар анан. Мынакей. Так, базар. Акабыз мына келди, торттарды алып келди. Анакей. Көпчүлүк ушул жерден алат мына. Алты каптыр алыптыр акабыз дагы. Канчадан берди? Кичине скидка кылдыбы? А, дейт мына. Уже көчөттөр чыгып баштады. Көрдүңүздөрбү? О, көчөт сатылып атат уже мына. Кышта эксеңиздер, жакшыраак көктөйт экен. О, мына көчөттөр. Көчөт коюңу, көчөт сатылып баштады уже мына. Көрдүңүздөрбү? Эй? Назарыңыздарды дейт. Миңдиги бар, 3 миңдиги бар. Ассаламу алейкум барыңыздарга. Биз Кызыл-Кыя базарынын үстүндөбүз. Восток 2-1, ушул жерде 6 сотых жери менен үй сатылат мына. Кызыл китеби бар, бүт документтер даяр. О, мына да айланада бүт үйлөр түшкөн. Мына караңыздар, бул жагында да үйлөр, о, мына жагында дагы үйлөр. Мына көрдүңүздөрбү? Каттар үйлөр, ошондой эле бул жерде мына сай жагындагы, мына өтө сайдан алыс эле мына жагында жер кылсаңыздар болот. Мына баксак деги бар, мына кошунаңыздар бакып экен. Бул жагы дагы тептегиз, мына слив курулган. Мына бул жерде ошондой эле дааратканасы бар, дарбаза бар, ошол жактан кирет. Ошондой эле үй сонун болуп түшкөн, үч бөлмөлүү үй. Мына баасы 3 миллион сом, кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Мынакей, мына обой собой чапталып бүт бүткөн, өтө сонун болуп бүтпөсө дагы жашаганга болот. Мынакей, калганын өзү ремонтун бүтүрүп аласыздар. Мына азыр үй жоктор деле канча азыр үй издеп, жер алыш керек деп жүргөндөр. Мына душтары дагы бүткөн, сонун болупчу, суу келет, бул жерде свет бар, жакында автобус каттайт экен. Мына 3 миллион сом, кеми бар, ушул жер, чалыңыздар. Бизди катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз азыр Кызыл-Кыядан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүрүштү. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына бул жагында болсо шыбалды, бул жагы да шыбалды. Мына устакелерибиз иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы ушул экен, мына немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат, мына 1 миллион. Эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына Аслан деген вот турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде, сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чоптатып кое бересиздер и бекем кармайт, кирпичке да жабышканчы. Көпчүлүгү сыйрылып түшүп калбайбы 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом. Ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз, мына жакын келе бериңиз. Кеттик. Мынакей, көрдүңүздөрбү, түп түз. И мындайга караңыздар, түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай олтурбайсыздар да, бат баттан бүтүрөт. Технология, азыр технологиянын өнүккөн заманы.